Ассалому алейкум, Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 12 февраль 2022 жыл. Биз бүгүн Бишкек шаарындагы Сары Өзөн базарындагы мөмө жемиштин бааларын тааныштырабыз. Бойконун маясы канча? 25. 25. Семеренке канча? Семеренке 55. 55. Сатылышы? Мунун сатылышы бүт эле 55. Кирпич канча? Бүт эле 55. Баардыгы 55пи? Кирпич, бойка, бүт баардыгы 55? Бойканы 65 бирок. 65. Бойка вообще таза. Бул деле, бүт эле таза. Град градтары жок да. 3000ден берип атыр банандарды коробкага оптом 3000. Мына жуо банана дегени 3100дөн, 3100 ушулар коробкага. Калифорния, желтый, 3000. Экинчи сорт бир аз орундуулар бар экен, 80 сом. Фламинго. 74. 80 сом. Талгарга 85 сом берип атыптыр. Канча оны? Булар жауап жатты. Алла коробкаларда. Аны 59. Ушул бир сорт 85 сомдон берип атыптыр. Помидор 195 сомдон оптом, 195. Кирпич маясын 28 сомдон берип атыптыр. 28. 28. Булар 40тан, олар 45тен. 560. Жанатан средний 40 сом. Ал эми по-любому любой эле алмада бар да, ал бири бирине эме сынч болуп. Семеренке канча? Семеренке 50дөн. 50. Эже, кофе берсин. Жанатан чоң деле 50 сом. Чоң экөө. 50. Жеп көрүң эле, муну аябай сочный. Мына эмеси да жаса жакшы сакталган экен. Ашкабак 26 сомдон килограммы, 26. Булар 23төн килограммы. Ромашка 23 сом килограммы, 26 сомдон берип атыптыр жанатан майрасы. Кирпсон средний малиновый 35тен берип атыптыр, 35. Мандарин Пакистан 750ден берип атыптыр, 750 сом. Мандарин килограмм 100дөн берип атыптыр ушуларды оптомго, ирандыкы. Жанатан чупа-чуптан бир аз чоңураагы 32 сомдон берип атыптыр, 32. Хурма 60 сомдон, бир катар тизилиптир. Ромашка сорту. Лимон 100 сомдон берип атыптыр оптомго, түркияныкы. Кивини канча берип атасыз? 850. 850. 130 дедиңизби? 135. 135. Пиязды 45 сомдон берип атыптыр. Картошканын чоңун 33. Пияз 45. Капуста килограмм 20 сом. Оптомго 20 сом килограмм. Золотой гринде 70 сомдон берип атыптыр алмат. Жанатан 47тен берип атыптыр оптомго. Берди кандай көрсөтүү дагы? Ноокаттын кара коюнда алмаз. Баягыдай астын октоп койгон эмеспиз. 46 сом. Семеренке канча, эже? 52ден. Семеренке 52. Жылып алыңыз. Жок. Ооба. Эй. 19 бирдеме чыкты го. Жана 42 сомдон берип атыптыр. Абден чыгат. 42. Керек экен алдыңда. Баары эле жакшы, баары эле жакшы. Азыр эки жаап кой, эми эки берип коеюн, калган жаап кой. Бойканы 50 берип атыптыр. 50 сом. Жүзүмдөр 250 сомдон килограммы. Бүт баары 250. 3 сорту бар, нече теңге 250 сом килограммы. Сага эмне айырмасы бар дейм? 185тен берип атыптыр 185. Килосуга сүйлөштүгөн кийин. Азамат, кичине тартып алды. Канчадан? 90. Түркияныкы? Иран? 90 сом экен. Иран. Мандарин маясы 1106 килограмм чыгат экен тазасы. Кытайский. Сабыз канча? Могу? Жуулганы. 40 сатып атам да. 40. 38ге берем. Түрктүчү? 35. 35. Канча болду? Азырчы. Пияз канча берип атасыз? Канча? 40. Пияз 40 сом оптумга. Канчадан берип атасыздар? 40 сом. 40 сом. Пияздар бүт эле 40 сомдон экен. Ушул майлар акция болуп атыптыр. 5 литр 550 сомдон. Боготольский золото деген май. 550 сом 5 литри. 60 сом 55тен берди. Канча кетти? Жок, көрүп там, ал бериңиз. Чоңдорун 55 дейт. Берилиш. Шул чоңдору. Туугандар, ушуну менен бүгүн чыгарылыш жыйынтыктайбыз. Биз бүгүн Бишкектеги Сары-Өзөн базарын тартып көргөздүк. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Эгерде Бишкектин базарындагы Сары-Өзөн сиздерди кызыктырса, көбүрөөк лайктан баса кетиңиздер. Биз тез-тез тартып чыгарганга аракет кылабыз.